Экономиканын төмөндөтүүгө жол бермеуimiz керек. Елбасы Нурсултан Назарбаев өкмөттүн экономика жана әлеуметтік салалардын өзекті мәселелерине арналган кеңейтилген отурусунда осылай деди. Өзү төрагалык эткен жыйын барысында президент әлемдик экономиканын бүгүнкү жагдайы менен ТМД кеңестигиндеги өзекті мәселелерге токтолду. Биз әлемде болуп жаткан жагдайга карап отурмай не иштеу керектигибизди ойлонуубуз керек деди мемлекет башчысы. Эң негизги маселе экономиканы төмөндөтүүгө жол бербеуimiz керек, жумуш иштөөбүз керек. Осы маселелердин барлыгын бүгүн талкулап, жаңа премьер-министрдин иштегенде 1.90 убакыт асты, министрлер жумуш иштеди. Сонун корутундусун быйылкы жылдын азыр жасайбыз. Содан кийин не иштөөбүз керек болошокта, сол маселелер жөнүндө пикир алысабыз дагы ортак шешимге келебиз. Эстериңизге сала кетейик, Елбасынын төрагалыгы менен өкмөттүн кеңейтилген отурусу әлі де жалғасууда. Алдағы жаңалықтарымызда бұл жайында толығырақ көретін боласыздар.